Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейжи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Туугандар, мына ушул видеону көрүп баштаганда эле бирден лайк басып, колдоп туруңуздар. Буюрса, мен сиздерге акырындык менен мына ушул жалпысынан 15 баш болгон, чоң чоң 4-5 айлык болгон мачинский, гисар, афган аралашкан козулардын маалыматын берип өтөм. Видеого жакшылап маани берип, назар салыңыздар. Бул чыгарылыш Жалал Абад областынын Базар Коргон районунан болмокчу. Алдыңыздарда көрүп турган афган, гисар аралашкан мына ушундай болгон чоң чоң козулар сатууга чыкты. Козулардын сынын сыпатын өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, сөөк саактуу, ирик келген, тегиз, чоң чоң болгон козулар, туугандар. Бул козуларга коюлуп аткан баа 15 200 сомдон аз маз кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына, Бишкекке, бул жагы Ош, баардык жактарга уюштуруп беребиз деп айтып жатат, туугандар. Козуларды жакшылап байкап көрүңүздөр. Эгерде көңүлүңүздөргө макул келген болсо, дароо байланышып, мына ушул козуларды жеринен барып көрүп, энчиге соодалашып, сатып алсаңыздар болот, туугандар. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар. Болгону 15 баш чоң чоң 4-5 айлык козулар сатылат.